Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы Гиссар Жалал Абад YouTube каналы. Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкорлордун аталары Барпыда популяр болуп жаткан Бомба кайманаты менен белгилүү кочкордун түздөн түз балдары. Ушул турган каштан цвет, бул кара цвет Бомбанын түздөн түз баласы. Наркы түбү тагайып, өсөр ажы абабызга барып такалат экен. Кара кочкор, баарынын жашы эки тиш экен. Бойлору Бомбанын балдары 90-93 экен, берки каштан цвет 90го дерин экен, наркы кара цвети 90 үстү экен. Начтаган жакшы уруктук кочкорлор, силерге бир катар көргөзсөк. Достор, булардын баалары: карасынын баасы 200 000 сурап жатат экен, аз маз кеми бар дейт. Бул каштан цветте 150 000 сурап жатат экен, мунун да аз маз кеми бар экен. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, шашылыңыздар, бул агабыз менен байланышып, жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Аябай жакшы экен, мүчөлөрү дагы. Бир катар көрсөттүк дагы, куйрук жактары дагы жакшы, разрез бар, экөөндө тең, почти үчөөндө тең бар. Мордалары дагы жакшы. Айдап көргөзүп койсок, а айдап койгум. Мүчөлөрүн дагы бир катар көрүңүздөр, сыныны, кулак баштарыны. Достор, бул кочкорлор Сулайман аканын короосунан чыккан, экөө тең атасыга окшогон. Атасынын да сүрөтүн кое кетебиз же болбосо видеосун да кое кетебиз. Ушундай болгон кочкорлор. Достор, буларды да жалгыз жалгыз тарттык, видеону толугураак көрсөңүздөр болот. Дареги: Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Кыпчак деген айылда турат. Келип, жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Аябай жакшы экен, мыкты кочкорлор десек дагы болот. Азыр жаңы чыгып келаткан Ала Тоо породасына дагы дал келет бул кочкорлор, жоондугуна, сынына, жүнүнүн тазалыгына, куйрук башына. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып, бөлүшүп кетебиз. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди калтырып кетебиз, ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Айдап койгон, жоондугуна баа бериңиздер, жоондугу да аябай жакшы экен. Мынакей, достор, бир катар көргөзүп берсек. Достор, бул каштан цвети, бул кочкорго 150 000 сурап жатат, аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен, келип, жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкор прямой түздөн түз Сулайман аканын короосунан чыккан, түздөн түз Бомбанын козусу десек дагы чындыкка дал келет. Мына кулак башында көргөзө кетсек, көкүрөк жактарындагы аябай жакшы, мыкты деңгээлде десек дагы болот. Азыркы чыгып келаткан Ала Тоо породасына дагы дал келет десек дагы болот. Экинчи кочкорду да көргөзө кетебиз. Видеону толугураак көрүшкө аракет кылыңыздар, видеону өткөрбөй көрүңүздөр. Аябай жакшы кочкорлор. Мынакей, достор, бул экинчи кочкорубуз, кара цветте, куйрук баштары аябай жакшы, белдери да тегиз, мүчөлөрүн да көрсөңүздөр болот. Сындары дагы сындуу кочкор десек дагы болот, аябай жакшы экен. Көкүрөк жактарына бир катар көргөзө кетсек, алды жактарыны, аркаңкы туяктарын да көргөзө кетсек, тегиздиктерин. Бир аз атасына да окшошо кетет экен кулак баштары. Достор, бул кочкордун бийиктиги 90 үстү экен, берки каштан цвети 90го дээри экен. Машина жакшы уруктук кочкорлор. Достор, бул кочкорлор экөө тең түздөн түз Сулайман аканын короосунан чыккан, прямой түздөн түз бомбанын козусу десек дагы жаңылышпайбыз. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор, подписка бөлүмүнө кирип, подписка боло кетебиз.